Джон Маккейн принципиалдуу саясатчы. Өз өлкөсүнө ишенген мекенчил жана жан аябаган күрөшкер болгон. Ал жаш кезинде согушта учкуч болуп жүрүп, Ханойда туткунга түшүп, запкы жеген. Аны туткунга алгандар Джондун атасы АКШда аскер кызматкер экенин билип, катуу каршылык болобу деп кооптонуп, кое берели деп чечкен. Бирок кыйноолорго карабай, Джон Маккейн бул сунуштан баш тарткан. Ал согуштун баатыры катары кайтып келип, саясатка аттанган. Маккейн 35 жылдык өмүрүн Конгрессте республикачылардын катарында өткөрдү. Бирок айрым маселелерде көз карандысыздыкты абдан жактаган. Ал кээде Вашингтонго айбат кылса да, аны сыйлап турушкан. 2008 жылы республикачылардан президенттикке талапкер болгон. Бирок бул өнөктүктө ал Сара Паленди өнөктөш катары тандап алганы үчүн катуу сынга кабылган. Жыйынтыгында Маккейн Барак Обамага жеңилген болчу. Биз башка жыйынтыкты күткөн элек. Бул башынан эле татаал жол болду. АКШ саясатында ажырым, агрессия болгонуна карабай, мурдагы президент Обама менен Маккейндин ортосундагы сый кемиген жок. Бирок Дональд Трамп Джонго такай эле сый көргөзгөн жок. Ал согуштун баатыры, ошондуктан туткунга түшкөн да. Айтпайын дедим эле, чындап келгенде мен колго түшпөгөндөрдү жакшы көрөм. Ал өмүрүнүн акырына чейин кызмат кылды. Мээсиндеги залалдуу шишке операциядан кийин Сенатка келип, Трамптын Обама баштап кеткен саламаттыкты сактоо реформасын четке кагуу аракетине каршылыгын билдирген. Ал чыныгы күрөшкер болгон. Оор илдетке кабылганда да жеңип чыгууга бар күчүн жумшады. Үй бүлөсүнүн айтымында дары-дармектен баш тартканы менен саясаттагы күрөшүнөн кайткан эмес.